Бүгүнкү баяныбыз Украинадагы билим берүү тармагы жөнүндө болмокчу. Аны биз эң сапаттуу деп саналган окуу комплекси аркылуу айтып бермекчибиз. Это детский сад у нас тут. 9 групп, 9 таких классах, равномерно разделенных. Да, в каждой классе у нас есть вот раздевалка при входе сразу, дети раздеваются. И здесь комната для занятий. И каждая такая группа содержит в себе в кухню, санузел у нас, как вы тут видите, шикарный. И плюс для тихого часа, где они спят, для детей кровать мы поставили. Кумарбек өзү Жалал Абадтан болот. Ал Украинада эң мыкты деп эсептелген жеке окуу комплексинин ээси. Мектептер жана балдар бакчалары Киевде жана Одессада жайгашкан. Балдардын билим алуусу үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Я вам покажу санузел, смотрите, в первую очередь санузел. Вот. Тут каждый санузел содержит 4 очка тут, и отдельный санузел для воспитателей тут предусмотрено. И, ну, так как это детский сад, для таких моментов, где что-то случилось, это самое, ну и ванночка такая для них предусмотрена. Баардык бала бакчалар оюн зоок аянтчалар менен жабдылган. Мектеп окуучулары үчүн заманбап спорттук имараттар курулган. Это у нас спортивная площадка, да, то есть где дети футбол, баскетбол, ну и волейбольная площадка у нас с той стороны. Ну, большой объем. Сколько детей учатся, получается? У нас 270-280. Меф Абдукерим Киевден Одессага көчүп келген. Өзүнүн кичи мекенин Крым деп эсептейт. Ал үчүн мугалим кесиби эң ыйык. В нашей школе уже 22 года. Частная школа. Специализируемся на том, что помимо основного образца, украинского государственного образца аттестата в школьном образовании, есть у нас еще аттестат британского образца. Бул мектептердин өзгөчөлүгү: сабактар украин тилинде да, англис тилинде да өтөт. Today, theme of our day is movie. So, do you have a favorite movie? Arseny, what is your favorite movie? My favorite movie is Lion King. I really enjoy it. Okay, and what about you, Mikhail? A Lion King too. Yeah, you like it. And what about your favorite YouTube channel? Period 5. Okay, how many subscribers does it have? 110 million. Мектептердин окуучулары республикалык гана эмес, эл аралык олимпиадаларда байгелүү орундарга ээ болушкан. Бул окуучуларга жеке мамиледен, уникалдуу билим берүү системасы менен шартталган. Англис тил, бул жерде англис тил чөйрөсү бар десе болот, атмосфера англисче деп койсок болот. Себеби сабактардан сырткары да бул жерде чет өлкөдөн келген балдар болгон үчүн бири биринен англис тилинде окуп, баягы тилди сабактан сырткарыдан үйрөнүп, дагы да жакшыраак келишет. Ачык аба ырайында мектептерде эртең мененки машыгуулар үзгүлтүксүз өткөрүлөт. Оголошено повітряну тривогу. Негайно спуститися у сховище. Повідомте про це своїх близьких. Украинадагы согуш, албетте, окуу процессине залакасын тийгизди. Окуу корпустарын ыкчам түрдө кайра жабдоо аракети көрүлдү. Это временное бомбоубежище соорудили. Приспособлено, да? Вот. Приспособлено. Вчера приезжали МЧС, проверяли, дали добро на открытие. Здесь защита все несущие, полуподвальное помещение, стены, две стены. Вот, и дети во время тревоги находятся в этом коридоре. Если нужен обед-завтрак, они здесь приносят им обед-завтрак, вода. И игровая комната есть. Игровая комната, и во время, если тревога, они здесь спят. Окна заложены песком с улицы. Санузел, все для этого, вода, все для детей здесь обеспечено. Одессадагы балдар бакчасы согуштан качып келген үй бүлөлөрдүн балдарын да кабыл алды. Мы до последнего не хотели уезжать с нашего города. Вот, муж и не смог уехать, потому что у него ответственная работа, он находится там. Вот, но нас вывез. Ну, было страшно, очень страшно. Наш дом находился, ну, очень близко, вот, от таких жутких событий. Ну, не хочется подробностей, но ребенок долго, ну, долго просидел в подвале, в гараже. Вот. Ну, пришлось уехать, к сожалению. И вот, ну, не могу сказать, что мы расслабились, потому что каждое утро мы в новостях переживаем, очень хотим вернуться домой. Но ребенку здесь безумно нравится. Я даже не знаю, если мы будем возвращаться в Николаев, как мы покинем эту школу. Придется приезжать навещать. Согушка карабастан, орус тили улуттар аралык катнаштын негизги тили болуп кала берерин баса белгилей кетиш керек. Бул өзгөчө Одессада байкалат. Здесь Одесса русскоговорящий город. Очень многие люди говорят на русском языке. И никогда это не было, там, допустим, причиной, чтобы все, там, мы тебя не любим, потому что ты говоришь на русском языке. Нет. Вы вот если пройдете по Одессе, вы мало встретите людей, которые розмовляють українською мовою. Є державна мова. А есть язык, которым тебе удобно говорить. И никто никогда никого не преследовал. Здесь этого нет. Бул окуу комплексинин дагы бир өзгөчөлүгү мугалимдердин да, окуучулардын да улуттук курамынын ар түрдүүлүгүндө. В нашей школе, хочу сказать, что учатся не только украинцы, учатся дети разные. Есть и крымские татары, есть здесь и азербайджанцы, есть здесь и китайцы, и вьетнамцы, и из европейских стран тоже есть люди, которые здесь живут. То есть многие народы у нас живут и учатся. И причем очень дружеских отношениях друг с другом. Это нам очень приятно. Причем с любовью, с уважением к Украине, к украинскому народу относятся и дети, и родители. С директора непосредственно, он у нас болгарин. Персонал как болгары, как молдаване, как румыны, крымские татары, ну, как бы генеральный, да, учредитель кыргыз. То есть, ну, а среди учеников, если брать, то у нас представлены 16 абсолютно разные национальности. И вот эти барьеры какие-то национальные, конфессиональные, они просто отсутствуют. Ал эми бул окуу жайлардын балдарынын ата энелери муну табигый жана оң түрдө кабыл алышат. Я родилась в доме недалеко отсюда, через четыре дома, вот, грубо говоря. У меня на лестничной площадке были русские, армяне, сверху казаки, евреи, снизу поляки. Поэтому, знаете, 30 лет расти в одном доме, в котором ты не знаешь, собственно, какой-то национальности, если честно. Потому что у тебя нету различия по факту. Ну, ты растешь, ты празднуешь, начиная от католической Пасхи, заканчивая Курбан-Байрамом. Нету различия. Ты празднуешь и Песах, ты празднуешь и Рамадан, ты празднуешь все. У тебя нету культурного расслоения. Вот ты, да, у тебя много друзей, они разных национальностей. Эми Кыргызстандын Базар Коргон районунан Киевке көчүп келип, Украина коомуна ийгиликтүү аралашкан Азат Тарыкчиевдин окуясына көңүл бурсак. Мен да биринчи келгенде бир аз этияттанып мамиле кылып жүрдүм, бирок келгенден бери булардын аябай меймандостугу, боорукердиги бар жана ошондой эле булардын мага эмнеси жаккандыгы, адамды ылгашпайт, ким бөлбөйт, так бөлбөйт. Адам аксыңбы, карасыңбы, каяктан келдиң, эмеси жок. Ошого коллектив менен аябай бат эле биз бири бирибизге көнүшүп кеттик мен келгенден бери. Согуш коомдогу агрессиянын жана радикализмдин деңгээлин ар дайым жогорулатат. Бирок жалпысынан бул трагедия Украина элине таандык гуманизм жана толеранттуулук сыяктуу сапаттарды өчүрө алган жок. Билим берүү тармагынын ээси Курманбек Романов Украина элинин алдындагы жоопкерчилигин сезип, бул жерде кыйынчылыкка карабай иштеп, жашап келет. Мен отуруп чече турган бир маселе эмес да булчу. Мындай караганда, мен азыр согуш мында болсо, мен кетип калам, согуш мында болсо, мен калып калам дегенди айта албайм. Себеби мен бул жерде кол астында 300дөн ашуун адам иштейт. Анан 800дөн ашуун окуучулар бар, 1600 ата энем бар. Вот, анан кийин бул жерде достор бар. Эми бул жерде аябай көп досторубуз бар. Алар менен мен жакшы күндөрүндө бирге болдум да. Мектепти ачтык, түрдүү реклама кылып, мен балаңы окутам дедик, монтип бүтүрөм дедик. Алардын көбүнө, мисалы, мен быйылкы эле жылда айтып кетейин, аттестаттын колдо тапшыруу, ыйгаруу маселеси бар. Жакшы ийгилик менен бүткөн балдарыбыз бар эле. Анан аларга биз церемония вручения кылып, официалдуу тапшырабыз дегендерибиз бар эле. Эми ошолорду баардыгын өз ордуна койгондо, мен бул жерде алып туруп, мен кетем, калам деген мага калган нерсе да. Адамдык сапат менен караганда, мен бул жерде калышым керек да.